Эле сабак. Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучуларым. Мен силер менен кайрадан көрүшүп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Эне тилим, таттуу тилим, ар бир сөзү бал тамган. Эне тилим, эркин тилим, талантымды ойготкон. Демекчи, биздин эне тилибиз болгон кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Балдар, бул сүрөттөрдү карагыла. Тоо, күчүк, кумган, бак, коён, көпөлөк, чымчык, чөп, таш, кыз. Булар эмнелер? Оба, булар заттар. Азат деген эмне? Туура, көзгө көрүнгөн нерсенин баары зат болот. Эми бул заттарды топторго ажыраткыла. Күчүк, коён, кыз, көпөлөк, чымчык. Экинчи топ: тоо, бак, чөп, кумган, таш. Эми бул заттарды жалпылап бир сөз менен айткыла. Туура, биринчи топ: жандуу заттар. Экинчи топ: жансыз заттар. Бүгүн биз жандуу заттар жөнүндө сүйлөшөбүз. Жандуу заттардын атын билдирген сөздөр. Бүгүн сабакта жандуу заттардын атын билдирген сөздөрдү билесиңер. Ал сөздөрдү сүйлөмдөрдөн таап, талдоону үйрөнөсүңөр. Балдар, бул сөздөрдү карагыла. Пил, арстан, чоң эне, мугалим, куруучу, балык. Бул заттарды топторго ажыраткыла. Биринчи топ: мугалим, куруучу, чоң эне. Экинчи топ: пил, арстан, балык. Эми бул топтордогу сөздөрдү жалпылап бир сөз менен айткыла. Биринчи топту адамдар, экинчи топту жаныбарлар дейбиз. Эми бул сөздөргө кайсы суроолор берилет? Адамдарга ким, кимдер деген суроолор берилет. Ал эми жаныбарларга эмне, эмнелер деген суроолор берилет. Азаматсыңар балдар. Эми адамдар жана жаныбарлар кайсы затка кирет? Туура, жандуу заттарга кирет. Эми эреже чыгаралы. Жандуу заттарга адамдар жана жан жаныбарлар кирет. Адамдарга ким, кимдер деген, ал эми жаныбарларга эмне, эмнелер деген суроолор берилет. Эми балдар, жалпылап эреже чыгаралы. Заттын атын билдирген сөздөргө ким, эмне, кимдер, эмнелер деген суроолор берилет. Бул эрежени эстеп, кийинки тапшырма аткарганда колдонгула. Балдар, бул табышмакты окугула. Жандырмагын тапкыла. Кийими тиккен ийнеден коркуп жырткыч тийбеген. Бул эмне? Туура, кирпи. Эми бул текстке көңүл бургула. Кирпи. Мурду учту кой, буту кыска, териси ийнелүү жаныбар. Коркунуч туулса сактануу үчүн томолок болуп калат. Сүйгөн тамагы коңуз, чычкан, жер жемиш. Бир күндө өзүнүн салмагынан 5 эсе көп тамак жейт. Балдар, бул текст эмне жөнүндө болду? Туура, кирпи жөнүндө болду. Кирпи кандай жаныбар экен? Туура, ийнелүү. Бир күндө өзүнүн салмагынан
5 эсе көп тамак жеген жаныбар экен. Балдар, кирпи кандай зат? Туура, жандуу зат. Суроо бергилечи. Эмне? Кирпи. Жакшы. Эми бул тексттен дагы эмне деген суроого жооп берген сөздөрдү тапкыла. Туура, коңуз, чычкан. Балдар, булар эмнелер? Туура, жаныбарлар. Демек, жаныбарлар жандуу заттарга кирет. Аларга эмне, эмнелер деген суроолор берилет. Балдар, бул кирпи деген текстте канча сүйлөм бар? Туура, 4 сүйлөм бар. Биринчи сүйлөм: мурду учту кой, буту кыска, териси ийнелүү жаныбар. Экинчи сүйлөм: коркунучту болса, сактануу үчүн томолок болуп калат. Үчүнчү сүйлөм: сүйгөн тамагы коңуз, чычкан, жер жемиш. Төртүнчү сүйлөм: бир күндө өзүнүн салмагынан 5 эсе көп тамак жейт. Жакшы. Эми экинчи сүйлөмдү окугула. Коркунуч туулса, сактануу үчүн томолок болуп калат. Жакшы. Бул сүйлөм канча сөздөн турду? Туура, 7 сөздөн турду. Бул сүйлөмдөн кандай деген суроого жооп берген сөздү тапкылачы. Кандай? Томолок. Эми ушул сөзгө оңгулаш сөздөрдү түзгүлө. Кана, оңгулаш сөздөр деген эмне эле? Эрежен эстейли. Оңгусу бирдей болгон маанилеш сөздөр оңгулаш сөздөр деп аталат. Томолок деген сөзгө оңгулаш сөздөр: томолок, томолоктой, томолокко, томолокто. Бул сөздөрдү оңго мүчөгө ажыраткыла. Томолок оңго сөз. Томолоктой оңгусу томолок, мүчөсү той. Томолокко оңгусу томолок, мүчөсү ко. Томолокто оңгусу томолок, мүчөсү то. Эми бул сөздөрдүн оңгусу кайсы сөз болду? Туура, томолок. Ал кандай суроого жооп берди? Туура, кандай деген суроого жооп берди? Эми биз түзгөн оңгулаш сөздөр кандай оңгулаш сөздөр болду? Ооба, кандай деген суроого жооп берген оңгулаш сөздөр болду. Азаматсыңар. Бул жаңылмачты окугула. Анын маанисин түшүнүп, туура айтууга машыккыла. Асан менен ким эгиз, апал менен ким эгиз, үсөн менен ким эгиз, үпөл менен ким эгиз. Эми кайра мени менен тезирээк айтып тилиңерди жатыктыргыла. Асан менен ким эгиз, апал менен ким эгиз, үсөн менен ким эгиз, үпөл менен ким эгиз. Жакшы. Эми бул тексттен ким деген суроого жооп берген сөздөрдү тапкыла. Ким? Асан, апал, үсөн, үпөл. Балдар, булар кимдер? Туура, адамдар. Адамдар кандай заттарга кирет? Ооба, жандуу заттарга кирет. Демек, адамдар жандуу заттарга кирет. Аларга ким, кимдер деген суроолор берилет. Эле сабак. Эми бул тапшырмага көңүл бургула. Балдар, бул сөздөрдү ордуна коюп, сүйлөм түзүп, дептериңерге жазгыла.
Ayu, suur, kışında, kiret, çeğenge. Sabiz, körüt, jakşı, koyon. Alışat, bilim, mektepten baldar. Эми текшергиле. Аюу суур кышында чеенге кирет. Коён сабизди жакшы көрөт. Балдар мектептен билим алышат. Жакшы. Эми бул сүйлөмдөрдөн эмне деген суроого жооп берген сөздөрдү тапкыла. Эмне? Аюу суур коён. Жакшы. Эми булар көп болсо кандай суроолор берилет? Туура, эмнелер деген суроо берилет. Анда кандай болот? Аюулар, суурлар, коёндор болот. Эми бул сүйлөмдөрдөн кимдер деген суроого жооп берген сөздү тапкыла. Кимдер? Балдар. Жакшы. Эгерде балдар аз болсо кандай суроо берилет? Туура, ким деген суроо берилет? Демек, адамдарга ким, кимдер, жаныбарларга эмне, эмнелер деген суроолор берилет. Балдар, бул сүйлөмдөгү асты сызылган сөздөрдүн суроолорун жазгыла. Канаттуулар жылуу жактарга учушту. Курт кумурскалар аз жашайт. Адамдар кышкыга кам көрүштү. Бул сүйлөмдөгү асты сызылган канаттуулар, курт кумурскалар, адамдар деген сөздөрдүн суроосун таап, үстүнө жазгыла. Эми текшергиле. Канаттуулар эмнелер? Канаттуулар. Курт кумурскалар эмнелер? Курт кумурскалар. Адамдар кимдер? Адамдар. Эмнени байкадыңар? Туура. Бардык суроолор заттын көптүк түрүнө берилди. Демек, заттын көптүк түрүнө кимдер, эмнелер деген суроолор берилет. Эми канаттуулар деген сөздү муунга бөлгүлө. Ка, нат, ту, лар. Эми бул сөз кантип ташымалданат? Ка, нат, тулар, канат, тулар, канат, тулар. Азаматсыңар балдар. Эми бул тапшыманы карагыла. Төмөнкү суроолор боюнча сөздөрдү бөлүп жазгыла. Жазуучу, окуучулар, сагызган, доңуздар, агай, ырчылар, куштар, кумурска. Эмне? Кумурска, сагызган. Эмнелер? Куштар, доңуздар. Ким? Жазуучу агай. Кимдер? Окуучулар, ырчылар. Жакшы. Демек, ким, эмне деген суроолор заттын жекелик түрүнө, кимдер, эмнелер деген суроолор заттын көптүк түрүнө берилет. Балдар, бул сүрөткө көңүл коюп карагыла. Тема коюп, чакан аңгеме түзгүлө. Токойдо. Бул токой. Токойдо коён, түлкү, аюу, тыйын чычкан, кирпи жашайт. Алар кышка кам көрүп жатышат. Тыйын чычкан дарактын коңулуна козгарын чогултат. Түлкү күндүз уктап, түнкүсүн ууга чыгат. Эми бул аңгемени окугула. Токойдо. Бул токой. Токойдо коён,
Tülkü, ayıl, tıyınçı çıkan, kirpi jaşayt. Alar kışka kam görüp jatışat. Tıyınçı çıkan daraktın koğuluna kozgarın çoğultat. Tülkü kündüz uktap, tünküsün uğa çıkat. Angeme emne jönde boldu? Doğru, tokoydogu janarlar jönünde. Kança sülümden tüzüldü? Doğru, 5 sülümden tüzüldü. Emi, ikinci sülümdü tap, depterinerge jazgıla. Tokoydo, koyon, tülkü, ayu, tıyınçı çıkan, kirpi jaşayt. Bu sülümdön emne degen sorogo jawap bergen sözdördü tap, astın sızgıla. Koyon, tülkü, ayu, tıyınçı çıkan, kirpi. Baldar, em uşul sözdördü bir söz menen jalpılağıla. Doğru, janvarlar. Em uşul sözgü suro bergile. Doğru, emneler. Demek, janvarlarga emne, emneler degen sorolor berilet. Эми бул тапшырма к дыбышынан башталган кайсы сөз ашыкча? Ойлонгула. Оба кыз деген сөз ашык. Эмне үчүн? Анткени кыз деген сөзгө ким деген суроо берилет. Анда эрежен эстейли. Ким, кимдер деген суроолор адамдарга гана берилет. Жакшы. Эми Б дыбышынан башталган кайсы сөз ашыкча? Ойлонгула. Оба, бака деген сөз ашык. Эмне үчүн? Анткени бака деген сөзгө эмне деген суроо берилет. Эмне үчүн? Келгиле эрежени эстейли. Эмне, эмнелер деген суроолор жаныбарларга берилет. Жакшы. Бүгүн сабакта көзгө көрүнгөн нерсенин баары зат болорун, заттар жандуу, жансыз болуп бөлүнөрүн, жандуу заттарга адамдар, жаныбарлар, куштар, курт кумурскалар кирээрин, адамдарга гана ким, кимдер деген суроолор берилэрин, калгандарына эмне, эмнелер деген суроолор берилэрин билдиңер. Үйрөнгөндөрүңөрдү түшүндүрүп, кайра айтып бере алдыңар. Эми сөзүмдүн аягында адамды адам кылган асыл эмгек демекчи, сенин ар бир сабакта кылган эмгегиң сенин турмушуңда пайдалуу болушун каалайм. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, чың ден соолукта болгула.